Bir kol çabuk koyulmuş. Урматтуу ата-энелер, бүгүн мына кечээги сиздердин таптаңдап жаңы басып аткан балдарыңыздар, кечээги сиздердин кичинекей жашоонун маңызын билбеген балдарыңыздар бүгүн окуудагы акыркы эшиктердин бирин жаап отурат. Алгач өзүбүзгө суроо берип көрдүк, 5 жыл мурун биз кандай элек жана азыр кандайбыз дегенде, 5 жыл мурун биз жашоонун маңызын билбейт элек, 5 жыл мурун биз ак караны ажырата албайт элек, 5 жыл мурун биз эмне жаман эмне жакшы экенин билбейт элек, 5 жыл мурун биз мындайча айтканда жаш бала элек. Азыр болсо биз ак караны ажыраткан үйрөндүк, жаман жакшыны ажыраткан үйрөндүк, адал арамды ажыраткан үйрөндүк, адамдар менен мамиле курууну үйрөндүк. Башкача айтканда биз адам болдук, ушул жерге келип, ушул жерде окуп. Жана ошол нерсенин бардыгы, ушундай биз адам болушубуздун себеби бул албетте биздин ата-энелерибиз. Ата-энелерибиздин кылган эмгегинин натыйжасында, ата-энелерибиздин бизге болгон мээриминин натыйжасында биз ушул жерде турабыз. Ушундай бир бактылуу адамдардын бири болуп турабыз. Жана урматтуу ата-энелер, бардык кылган ишиңиздер үчүн сиздерге бардыгыбыз миң мертебе ыраазыбыз, бардыгыбыз сиздерге ыраазычылык билдиребиз. Эгерде жалпы бүтүрүүчүлөрдүн атынан сурай кетем, эгерде буга чейин кокус сиздерге жаман сөз сүйлөгөн болсок, жаман нерселерди кылган болсок, көңүлүңүздөргө кир жаадырган болсок, кар жаадырган болсок, кечириңиздер, учурдан пайдаланып кечирим сурап кетели. Бүтүрүп жатканда биз жаңы кийинки жашоого биз жаңы таза бойдон кеткибиз келет. Кечириңиздер мындай эгер жаман бир нерсе кылган болсок, жана кылган эмгегиңиздер үчүн ушул жерде ушул жалпы буга чейин кылганыңыздар үчүн сиздерге таазим. Ошол сиздердин кылган мээримиңиздерди түшүнүп, биз бул жакта отурган Зухрат, Арген жана Нурел досторубуз менен атайын ата-энелерге арнап бир жазганбыз. Сөзүн 4 бала болуп жаздык. Оонуңузду өзүмө таандык. Ата-энеме аттуу чыгармамды кабыл алыңыздар. Ак бешикке бөлөгөн ал мээримдүү мени менен төрөгөн жан балам эркелетип ойноткон атакек талим берип чоңойткон издеп тапкыз байлыгын сүрүп өмүр кайыгы дайым бирге бола албай издеп келем дайымын күндүн нуру барында болгум келет жаныңда кагылайын ата-эне бар болгула дайыма эч ким кылбай шуңкар кылып таптадым бар
байлығын балаң үшін сарптады. Ар мүнөтүң өткөрөсүң балам деп, ой санада күтүп таңдын атканын, издеп тап кыз байлыгын, сүрүп өмүр кайыгын, дайым бирге бола албай, издеп келип дайыны. Болғыла бір дайыма, бар болғыла қаларым бір өзіңі, менен бик баларым. Ар убақта дуба қылып жүремін, эч болбосун эки дүйнө арманым. Издеп тап кыз байлыгын, сүрүп өмүр кайыгын, дайым бирге бола албай, издеп келип дайымны. Күндүн нуру барында болсом деймин жаныңда, кагылайын атене бар болғу